Алматыда эл аралык куурчак фестивалы өтүп жатат. Республика күнүнө карата уюштурулган иш чарага Польша, Грузия, Болгария, Түркия, Өзбекстан жана Казакстандан 150 куурчак ойнотуучу артист менен 14 театр тобу мыкты спектакльдерин көрсөтүштү. Ар бир топтун репертуарында бир нече спектакль бар. Мындай масштабтуу иш чарага уюштуруучулар 2 жылдан бери даярданышкан. Масштабтуу фестивалды Казакстанда уюштуруу чечими дүйнө жүзүн кыдырып, тажрыйба топтогондон кийин кабыл алынган. Белгилей кетсек, мамлекеттик куурчак театры 80 жылдан ашык ишмердүүлүгүндө Кытай, Түркия, Чехия, Жапония, Тажикстан мамлекеттеринде өткөн эл аралык фестивалдарга катышып келген. Настал тот день, который все, что мы набрали опыта, теперь нам надо было. Узак жылдар бою тажрыйба топтоп келдик. Эми минтип фестиваль уюштуруп жатабыз. Иш чарага Түркиядан, Польшадан коноктор келип, өздөрүнүн мыкты спектакльдерин коюп жатат. Өзбек театрын өзгөчө белгилей кетүү керек. Алар ар дайым жогорку деңгээлдеги спектакльдерди тартуулашат. Биз аны дайыма чыгыш театры деп атайбыз. Алардын улуттук ырлары, бийлери бар. Ошондой эле быйыл Польшага барабыз. Бул өлкөнүн спектаклин быйыл биринчи жолу көрөбүз. Жалпысынан, бул өлкөдө спектакльге кандай даярданышат, артисттеринин даярдыгы кандай жүрөт, ошонун баарын көрүү бизге кызык болуп жатат. Спектакли нам очень интересно в Польше, как у них устроен спектакль, как у них работают люди. Чеберлер өз спектакльдеринде түрдүү техникалар менен ыкмаларды колдонушту. Классикалык колго жасалган куурчактардан заманбап мультимедиалык өндүрүшкө чейин көрүүгө болот. Өзбекстандан келген актерлор чыгармачылыкта чек жок деп эсептешет. Бул фестиваль дүйнөдөгү куурчак театрларынын өнүгүшүнө чоң түрткү берери шексиз. Shaxsan man uchun ko'rmagan haligi yangiliklar. Биз куурчак маданиятын байытууга салым кошуп, жаңы кызыктуу көркөм чыгармаларды жаратууга шыктандырган билимибиз жана тажрыйбабыз менен бөлүшүү үчүн дүйнөнүн баардык булуң бурчунан чогулдук. Shu narsani tashkillaganlaringga rahmat hammalaringga. Фестиваль 9 айынын 24үндө аяктайт. Калыстар мыкты режиссер, куурчак ойнотуучуну жана актердук ансамбльди тандашат. Спектакльдерден тышкары дарстар, мастер класстар уюштурулат. Катышуучулар бул фестиваль эл аралык байланыштарды, куурчак театрларынын кызматташтыгын чыңдап, аталган искусствонун аброюн көтөрөт деген пикирде.